11 июлда эрте мененки саат 8:00 тарта Бишкектин борборунда муздак суу өчүрүлдү. Өчүрүү аймактары Михаил Фрунзе көчөсү, Алан Мүдүн дарыясы, Темир жол линиясы жана Панфилов көчөсү менен чектелет. Өчүрүүнүн себеби көк жар суу алгычында аткарылган иштердин көптүгү менен байланыштуу. Жумушчулар диаметри 600 жана 400 мм болгон вентиляторларды алмаштырып, жаңысын орнотууда. Суу түтүктүн 80% жараксыз абалга келген. Барын алмаштырууга бүгүнкү күндө тийиш болуп калган. Ошого карабай, Бишкек суу канал бүгүнкү күндө өз убагында суу топтомолорду профилактикадан өткөрүп, задвижкаларды алмаштырып, жаңы задвижка койгон учурларда болуп атат бүгүн. Андан тышкары ушу электроэнергия жагынан дагы трансформаторларды майлап жана ушул эле электроэнергиясын берчү линиялардын баарын оңдоп түзөө ишинен өткөрүлүп атат бүгүн. Борбор калада 1500 чакырым суу түтүктөрү бар. Аларды Бишкек суу канал мамлекеттик ишканасы тейлейт. Салыштыруу үчүн айта кетсек, бул болжол менен борбордон Ошко чейин барып, кайра артка кеткен каттамдын узундугуна барабар. Бирок бул тармактардын 80% эскирген. Количество сооружений у нас 37 водозаборных сооружений. Бизде жалпысынан 37 суу топтому бар. Оңдоо иштери жылына 2 жолу стабилдүү күз жаз айларында жасалат. Көкжар суу топтому быйыл жай айына туш келди. Керектелүүчү арматураларды Россиядан алып келип, азыркы учурда зарыл болгон жабдык орнотудабыз. Өчүрүү учурунда бул аянтта жашаган жарандарга 20 суу ташуучу унаа берилет. Бул боюнча комитет башчылары менен сүйлөшүлгөн. Ал эми Бишкектин башка аймактарында муздак суу стабилдүү түрдө берилүүдө. Именно бул отключениябыз бизде жылына водозабордун оңдоп түшөөлөрү бизде график бар. Жазында жана күзүндө өчүрүп турабыз. Булар болуп турган иштер, бул постоянно суу менен камсыздоо үчүн каралган жумуштар. Акимият жана МТО мала башчылары менен иштер жумуштарыбызды алып барып атабыз. Квартальный комитеттер менен да жумуштарыбызды алып барып атабыз, чтобы суу ташуу машиналары менен бир 20 квадратка бөлгөнбүз, ошолор менен 20 квадратка суу ташып берүү боюнча. Муниципалитет 13 июль эрте мененки саат 8:00 баштап таза сууну берүүнү убада кылууда. Мындай өчүрүүлөр оңдоп түзөөнүн графигине карап болуп турат. Сайрагүл Болотова, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.